Ассалому алейкум, урматтуу Ноокат кабар 24 катышуучулары. Бүгүнкү күнгө 30 октябрь 2025 жылы биз Ноокат районуна караштуу Бел айыл өкмөтүнүн Байбал Эргешев атындагы орто мектепке келдик. Ошол жерде алтын күзгө карата майрам болуп жатат экен. Караңыздар, баардык улуттардын тамактарын жасап, Байбал Эргешев атындагы орто мектепти Бел айыл өкмөтүнүн Бел айылынын атат. Караңыздар, ошол жерден маалымат алабыз. Бизден алыстабай, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар. Караңыздар, тамактарын жакшы жасаптыр. Баарыңыздарга өзүмдүн атымдан жана Ноокат кабар 24 каналынын атынан тынччылык, аманчылык каалайм. Караңыздар, мына окуучулар жасаган тамактары. Караңыздар, ар улуттун. Мынаны жакшы жасап. Ким жасады мынаны? Гауһар. Мөлдөктөр жасаптыр. Ушунча пулга алып келдиңерби? Мындан көрө султан чайганыбызда будан көп келет. Молодец. Бар жака эме кылат экенсиңер. Биз айтып кеттик. Ака, келин, жумушубузга ошол класска келин чыгабыз. Чай ичип кеттик. Ар бир окуучулардын тамактары. Караңыздар. Ассалому алейкум. Келиңиздер, Беларусь Байбал Эргешев орто мектебиге. Жетинчи А класс деп. Жетинчи А класстыкы. Карас. Мен биринчи саатка келем түштө. Мята чай. Кунафа. Өзбек улутундагы аш тамактар экен, караңыздар, окуучулар. Жок. Манты үчтүгү канчадан? Мантынын үчтүгү, караңыздар, жакшы экен. Сонун нандары бар экен өзбек улутунда, караңыздар. Ар бир класстын окуучулары экен, Бел айыл өкмөтүнүн жетинчи Б классынын көрсөтмөлөрү, караңыздар, самса, банан. Здравствуйте. Орус класс, Кытай. Мой путь со мной. Окуучулар, мына ортону бошотобуз эми. Конкурсубузду баштайбыз эми. Даярданабыз. Ортону бошотуп коебуз, а аянтчаны бошотуңуздар. Урматтуу туугандар, дагы достор, жана алыстабай, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар.